Программабызды улантабыз, достор, бизде музыкалык коногубуз бар. Тааныштырсак, жаңы гана биз материалды көрдүк Аалы Туткучев тууралуу. Дал ушул инсандын окуучусу жана Айтыш коомдук фондунун мүчөсү, кыргыздын чыгаан инсандарынын бири Төрөбек мырза бүгүн биздин студиябызда. Саламатсызбы, кош келиңиз! Микрофонго карап сүйлөйлү. Саламатсыздарбы, кош келдик. Көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Кандайсыз, ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Маанай жакшыбы? Маанай сонун. Сиз негизи айтып калдыңыз, бул күнгө чейин айтыш менен айтышып келген экенсиз акын катары. Ырчылык кесипти дагы азыр улантып баштадыңыз. Ооба, кудай буюрса, жигитке жетимиш өнөр аздык кылат дейт го кыргызда. Анысы кандай, ар тараптуу бололу деп чечтик. Жакшы. Эң сонун азаматсыз. Аалы Туткучев агабыздын окуучусу болгондо кандай, төкмө акынчылыкта э? 2010, 2011-жылы биз окуу, орто мектепти аяктап атканда Нарын драма театрда, ошол жакта төгүп, «Жаш талант» деген конкурс болот эле. Анан ошол жакта төгүп ырдап аткан кезде ошол жактан көрүп, баягы акын салты менен учурашып дегендей, анан Айтыш коомдук фондуна алып келип, анан ошол жактан тарбиялап, анан Ошондон бери шыктандырды деп айтсам болот. Эң сонун экен азыр. Айтышып Ал эми бересиз, э? азыр болсо сиздин канча музыкалык чыгармаңыз даяр болуп калды? Кудай буюрса, бир бешөө даяр. Бешөө даяр болуп калды. Ал эми бүгүн биздин көрүүчүлөр үчүн кайсы чыгарманы даярдап келдиңиз? Сөзү Мирлан Алтымыш уулу деген дос балабыз бар, акын, Айтыш коомдук фондунун мүчөсү а дагы. Обонун биз аракет кылдык, жаңырдын бет ачары «Ашык кашык» деген. Келиңиз Келиңиз анда. анда, ошол чыгармаңызды сураналы жалпы көрүүчүлөр үчүн. Келиңиздер. Келиңиз. О пери, жүрөгүмө бүлүк салдың, отуңа алоолонуп күйүп жандым. Топ кыздар жүрсө деле көп ичинде, көркүңө көзүм түшүп, сүйүп калдым. Эй, көркүңө көзүм түшүп, көркүңө, эй, көзүм түшүп, сүйүп калдым. Бул ырды сага арнап жазып койдум, себеби жете албастан ашык болдум. Асыл кечим сага жетсем деп ойлолуп, акыры келди менин кашык болгум. Эй, акыры келди менин, акыры, ой, келди менин кашык болгум. Жетүүнүн жолун издеп келем кечке, таң калба кашык болом деген сөзгө. Тиймек мени эриниңе кашык болсом, тамшанып сен тамакты жеген кезде. Эй, тамшанып сен тамакты, тамшанып, ой, сен тамакты жеген кезде. Оюмдагы орундалды, болдум кашык, калдым да топ кашыкка аралашып. Тамакты мени менен жейт го десем, сен эмес, атаң алды кара басып. Эй, сен эмес, атаң алды, сен эмес, ой, апаң алды кара басып. Эй, сен эмес, атаң алды, сен эмес, ой, апаң алды кара басып. Сен эмес, атаң алды, сен эмес, ой, апаң алды кара басып. Браво, кол Браво, чабуулар болсун. Браво. Баракелди, Төрөбек мырза, Рахмат биздин көрүүчүлөр келтиргениңизге. үчүн эң Чыгармачылык мыкты музыкалык ийгиликтерди чыгарманы каалайбыз. арнадыңыз. Чоң рахмат сизге. Урматтуу достор, биз демирчүбүз тууралуу кыскача маалымат берип өтөлү. KG Group компаниясы калкыбыздын социалдык көйгөйлөрүнө ар дайым көңүл буруп келет. Көп балалуу үй бүлөлөргө, мамлекет кызматкерлерине, маданият жана спорт чеберлерине өзүбүздүн пландарыбыздын чегинде колдоо көрсөтүүгө ар дайым аракет кылып келебиз дейт. Сиздер дагы ушу KG Group компаниясынан батирлүү болгуңуздар келсе, 555 98 99 44 же болбосо 0779 98 99 44 номерине байланышка чыгып, арзан баада сапаттуу үйлүү болуп алсаңыздар болот. Жана ошондой эле бизге Фейсбукка жазылыңыздар, дос болуңуздар. Фейсбукта «Таңкы бешинчи» деген баракча бар. Ошол жака акыркы болуп катталгандарга бүгүн ушу жакында фестиваль болуп атып атпайбы, кинофестивалына ушундай чакыруу кагаздарын ыйгарабыз. Андыктан баардыгыңыздар жазылыңыздар Фейсбукта «Таңкы бешинчи» деген баракчага. Бизди TSKG Фейсбуктан көрүңүздөр, андан тышкары Фейсбуктан кат жөнөтүңүздөр. Биз ар дайым сиздер менен биргебиз. Бүгүн кызматыңыздарда Нияз Усманбеков жана Канышай Рысбекова экөөбүз болдук. Биз сиздерди сүйөбүз. Эртең ушул сааттарда көрүшкөнчө. Аман туруңуздар.